Ассаламу алейкум. Өткөн заманаларда эки дос жашаптыр. Чоңойгондо Кудай Таалам, Аллах Таала Курани Каримде айткандай: «Нахну касамна байнахум маишатахум», биз алардын ортосундагы жашоо тиричилигин бөлүштүрүп беребиз дегендей, бир досу бай болот, экинчи досу кембагал болуп чоңоет. Бирок досу достугуна бекем болуп, бай болсо дагы, кембагал досуну таштап койбостон, дайыма жардам берип, жумуш сунуштап, жардам колуну дайыма сунуп турат. Бирок ага карабастан досунун ички дүйнөдө көрө албастыгы күчөйүп, эмнеге бунда бар экен, эмне менде жок экен деп жүрүп, күндөрдүн биринде ага душмандык кылып, байлыгынын жок болушуну каалап, бир айылында көзү курч адам болот. Кимге карап суктанып койсо, көзү өтүп кете турган адам болот. Бирок анын өзүнүн көрүүсү, зрениясы алсыз болот. Ошол адамга келип суранат: «Жүр, — дейт, — менин бир ада досум бар, ошол аябай бай адам, ошого бир суктанып карап койчу, ал бай болгону менен сараң деп жамандап олтуруп, ошого бир көз тийсинчи, байлыгы жок болсунчу», — деп чогуу чыгат. Чыгып, бир дөңсөдө отурат. Алыстан анын кербени өтүш керек. Анан кербен өтүп келатканын көргөндө, досу тура калып туруп, көрө албас досу тура калып, тигиге айтат: «Эй, мына, мына, тур, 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 келатат, келатат, карачы, карачы, көзүң тийсинчи», — десе, ошол жерде тиги көзү курч адам тура калып, көзү жакшы көрбөйт да, карап туруп: «Эй, мен көрбөй атам го, сен көрүп койдуңбу?» — деп туруп караса, тигиге көзү тийип кетет да. Ошентип көрө албас досунун көрө албастыгынын кесепетинен көзү агып калган экен да. Урматтуу тууганым, бул кыскача окуя сиз менен биздин жашообузду чагылдырат. Кээ бир адамдар ошондойбуз да: бирөөнүн болгон байлыгына ички дүйнөбүз ооруйт. Ал өсүп атса, жада калса тууганы, досу, жакыны же болбосо анын окуучусу эле, башка нерсе эле өскөнүнө карап алып туруп, ички дүйнөсүндө көрө албастык күчөйүп кеткен адамдар бар. Ошондуктан, иншалла, баардыгыбыз өзүбүздүн ички дүйнөбүздү тазалайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: көрө албастык устара адамдын чачын кыргандай, адамдын жакшылыгын жок кылат. Дүйнөдө жакшы сыпатыңыз жок болот, душмандашып отуруп, жаман сыпаттарга ээ болуп каласыз. Акыретте болсо сооптун баардыгын башка бирөөгө бериш керек болуп калат, дүйнөдө сооп иш кыла албай каласыз. Ошондуктан Аллах Тааланын бөлүп берген тагдырына, рызкысына жашообузда ыраазы бололу. Байлык бердиби, берешен бололу. Байлыгыбыз жокпу, көтөрүмдүү бололу. Дайыма акыретти алдыбызга коелу, бейишти карап туруп жашайлы. Аллахым баарыбызды кыска жашоодо чырайлуу жашап, достукта бекем болуп, тууганчылыкта бекем болуп, Аллахтын алдында чырайлуу пенде болуп жашоого мүмкүнчүлүк берсин. Дин деген эмне десе, Аллах жана махлуктар менен, жаралгандар менен туура, жакшы мамиледе болуунун атыны дин деп айтат. Жараткан менен, жаралган менен мамилебизди оңдойлу.